Ассаламу алейкум, туугандар, сакалдылыктар, ноокендиктер. Ушул айылга караштуу Моложанов көчөсүнө жайгашкан 54/6 үй сатууга чыкты, туугандар. Барачный типтеги үй. Мына, бир көрсөтүп коеюн. Так, мына, приусадебный участкасы 8 метрге 6. Азыр ичин көрсөтөм. Көптөн бери эч ким жашабай калган. Үч бөлмөлүү үй. Бисмилла. Биринчиси мына бул. Мындай печкасы бар. Экинчиси. И үчүнчү комнатасы бул зал, чоң комната. Дубалы бышык кирпич, потологу плита перекрытия. Общий квадратура үйдүн 37. 37 квадрат. Бул жагын дагы бир жолу кайталап коеюн. 6га 8. Баасына келсек, туугандар, 1,5 миллион, кеми бар. Документи баардыгы жайында. Ала тургандар болсо, сразу нотариуска алып оформление болот. Азыр адрести түшүндүрө кетем. Ушундай үйлөргө союз маалында бирден сарай бекитилген. Ошол дагы эле бар. Мына, достор, 3гө 4 сарай дагы бар. Адрести түшүндүрө кетейин. Сакалды айылы центри, круговойдон ылдыйга туура түшүп келгенден кийин эле бир мектеп бар. Мектептен кийин 150 метрден кийин ушу барачный типтеги үй, ошонун сатыла турган үй ортодо жайгашкан. Водопроводный суу бар. 2 күндө бир чыгып турат деди. Видеонун түбүндө телефонун таштап кетем. Звонок кылып, кимге кызыктуу болсо, сүйлөшсөңүздөр болот.